Ассалому алейкум, баарыңыздарга. Досум, биринчиден, Айша атам, Айша энеме ыраазычылык билдиребиз баардык достордун атынан. Сени ушул жарык дүйнөгө алып келип, биздин катарыбызга кошуп койгонуга Айша энем менен Айша атама терең ыраазычылык билдиребиз, досум. Дайыма бактылуу бол, досум. Аллах Таалам эки дүйнөлүк бактылуулук берсин сага. Бейиште дагы кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн, досум. Досум, сага бир нерсени айтып өтүп кетейин. Мен силердей досторум баардыгыга мен сыймыктанам, досум. Себеп, мен ушунча элдин арасында, көчөдө, кайсыл жерде жүрсөм дагы, башымды тик көтөрүп жүрөм, досум. Мен антип калдым, мен отуруп калдым дебейм. Себеп, силердей досторум бар. Мен силер менен сыймыктанам, досум. Мен оорусам да, башка болсом да, не боло, башыңды көтөр, тик, башыңды тик кой деп турган силерсиңер, достор. Досум, дагы бир нерсени айтып өтөйүн. Бир карыя бул жашоодон өтөрдөн алдын Жараткан Аллахтан ушундай сураган экен да: «Е Рабби, мага өмүр бере көр. Мен ушунча дүйнө жыйнадым, ушунча байлык жыйнадым, мен кантип таштап кетем? Сен мага, Жараткан Аллам, мага өмүр бере көр», — дегенде, Жараткан Алламдан ушундай жооп болгон экен да: «Э, сүйүктүү пендем, сенин жаныңда канча досуң бар, канчада достуң бар сенин? Мен сага ошончо гана өмүр бере алам», — дегенде, «Бир даракта канча жалбырак бар, мага ошончо өмүр бер», — десе, «Жок, сүйүктүү пендем, мен сага анчалык өмүр бере албайм. Сенин жаныңда канчалык досуң бар, канча достуң бар, мен сага ошончо гана өмүр бере алам», — деген да. Ошентип жооп берген экен. Ошондуктан, досум, 100гө кирген достордон болойлу. Кудай Таалам бизге узак өмүр берсин. Мен силер менен сыймыктанам, жигиттер. Бутума бут, колума кол болосуңар дайыма силер. Мен бир күн же 2 күн же 3 күн силерге чалбай койсом, кабар ала албай калсам, менин үйүмө чейин келесиңер да: «Досум, эмне болуп атат, эмне кемчилик, ооруп жатасыңбы?» Ошондуктан, досум, мен силер менен ар дайым сыймыктанам, достор. Бар болгула, аман болгула, жигиттер. Силерден достор анча мынча жерден издеп табыш кыйын. Досум, бактылуу бол. Акыретип достордон болоюн, досум. Бактылуу бол.